Мына бүгүн ишке жаңы киришип жаткан министрлер, иштин майын чыгарып иштей турган курактак азаматтар, жаш болсо дагы мамлекеттик кызматтын ачуу таттуусун басып өткөн азаматтар. Өткөндө Мухаммедкалый Шекеевич көрсөттү, сиздер абдан катуу талкуу кылып, маселелерди коюп, проблеманы айтып, колдоп бердиңиздер. Мына бүгүн да алтын алып бердиңиздер, сиздерге терең ыраазычылык билдирем. Анан эми бул жаш министрлердин сыноо алдында. Эр багар уул эрдин үстүндө уктайт дейт. Уйкуну азыраак уктап, көбүрөөк иштесеңер, бул эмгек менен гана, талыкпаган эмгек менен гана кадыр барк келет, ошону унутпагыла. Анан кийин берген антыңарды күнү ишке келгенде, иштен кеткенде эстеп жүргүлө, бүгүнкү антты кайталап жүргүлө. Мен эми сиздерге, жалпы өкмөткө ийгилик каалайм. Ишиңер ийгиликтүү болсун, жакшы болсун, эл үчүн, мамлекет үчүн ак кызматыңарды жакшылап өткүлө.